Бүгүнкү талаш тартыш бул күн тартиби гана жөнүндө болгондо президенттик шайлоону аныктоо, андан кийин мына Алтынбек Турдубаевдин мыйзамын карабоо жөнүндө. Ошол маселе боюнча айтып атып, бардыгыңыздар мыйзамды талкууга өтүп кеттиңиздер. Бул талкууда көптөгөн ойлорду айтып атасыздар. Мыйзамды билип билбейби же атайлы бурмалообу? Мен түшүндүрүү иретинде айтып коеюн кээ бир депутаттарга. 7 жолу референдум болду, туура. Бирок кантип болду 7 жолу референдум? Бул президенттердин кызыкчылыгы менен, же бир саясий топтун кызыкчылыгы менен. А бүгүн референдумду айтып аткан депутаттар айтып атат, элдин талкуусуна коелу. Кегиле бир жолу элдин оюну калчы, эл эмнени каалап атат, биз эмнени каалап атабыз? Мына борбордук шайлоо комиссиясы чечим чыгарды деп атасыздар. Бул шайлоону жараксыз деп тапты, мына 4-үндөгү. Менин колумда алардын токтому турат. Мүчөлөрү да отурат эгер калп айтсам. Массалык тополомдук жарандардын өмүрүнө коркунуч келтиргендигине байланыштуу жокко чыккан. Бүгүн эми ошолор ушундай жокко чыгарын өздөрүнүн мүчөсү Атыр Абдрахманова кемчилдигин, булардын мыйзамга жооп бередигин айтып, арызын жазып кетип атат. Анан борбордук шайлоо комиссиянын бүгүн укугу бар беле дайындап койгонго? Бул өзүнчө маселеби. Экинчиден, биздин кесиптештер айтып атат, президент демилгелейт 300 миң, 10 миң шайлоочу деп. Урматтуу кесиптештер, президентте референдум өткөрүү мыйзамы боюнча демилгеленген укук жок. Президент демилгей албайт. Демилген 10 миң шайлоочу, 300 миң шайлоочу кол топтосо, эгерде конституциялык өзгөртүү кирсе 3-төн 2 депутаттардын сунушу менен, айрым маселелер улуттук маселе боюнча бир депутаттын сунушу менен, анан өкмөт гана демилгелей алат. Муну коомчулукту башта айландырбасак. Андан кийинки маселе, сиз айтып атасыз төрага, туура, бүгүн биз аныктап бериш керек. Эгер президенттин шайлоосун биз аныктабасак да мыйзам жол берет, ал өзү аныкталып кете берет. Бул трагедия эмес. А мынабы 3 маселени карап берип коелу деп атасыздар, урматтуу депутаттар. Бул саясий кээ бир кызыкчылыктуу адамдар 3 парокту түшүрөлү, форма 2-ни жок кылалы деген бул сиздердин ой. Кече площадка чыккан ой, кыргыз эли эмне деп атат? Депутаттар саныңды азайт деп атат. Алар парокто тийишкен жок. Демек, биз азыр референдум боюнча мыйзам болсо, мына тактап, сайт кылып, бүт саясий күчтөр катышып талкуулайлы. Бүгүн сизден, урматтуу төрага, бир гана өтүнүч, азыр процедура боюнча ошол добушка коюң, 2 маселе каралсын, 3-4-үнчү алып коюлсун. Же 1 саат перерив деп. Ошону чечип уланта берелишти. Рахмат. Ошо 2 процедураны менен токтотпойлу, анан добушка өтпөйлү.